Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор, амансыздарбы, биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Фуркатта жүрөбүз азыр. Фуркатта бир желини салып койгон, туугандар, туушуна аз эле калган ушул бээ, чоң бээ сатууга чыгып атат. Бээ тору кашка Ильяз аканын бээси экен. Азыр бээнин маалыматын акырын алалы. Бул көрсөтүүдө ушундай бээ жана бир капкара байтал, калдатай сатууга чыгат экен. Анда эмесе, туугандар, бээнин турушун сиздерге көрсөтөлү. Ильяз ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Жакшы, жакшы, рахмат, кел. Келип калдык. Чоң бээңиз чыгат экен, ака, бүгүн, а? Ооба, бир чоң бээ менен бир байтал чыгарайын деп неме кылдым эле. Айтың, ака, бээ каяктан келген? Бул бээ Абакандан келген. Абакандан келген. Бооз экени. Бооз. Мынаяктан эле билинип турат, а? Келген бул, баласы менен келип, баласын сатып ийдим. Анан өзү дагы бооз, жакын бооз. Жакын бооз. Канча күндө тууп калат, ака? Кудай буюрса, бир 2 айдага жетпей тууйт, бир ай, 1,5 айда тууйт. Анык экен да, а? Анык бооз. Анык бооз жаныбар, жапалдаш чоң бээ экен да. Ооба, аябай. Кулуну кандай эле, тайы? Кулуну чоң кулун болчу. Кулуну аябай жактырышып, мына жерден өткөндө эле жактырышып, сатасың деген, сатасың дей беришкенде, сатып берген элем. Кулун сатып бердиңиз? 100 миңге саттым жакында эле. Канча айлыгында 100 миңге? Мына 7-8 ай болуп калды уже. Кулуну канча эле, кулуну? Кулуну 6 ай, 7 ай, ошондой эле. 7 айлык, 100 миңге сатыпсыз да. Чоң кулун. Бунун жашы канча, ака, Ильяз ака? Жашы азыр ичиндеги баласы менен төртүнчүсү да. Ичиндегиси тууса, төртүнчү болот, а? Мына, достор, ичиндеги тууса, төртүнчү баласы болот экен. Каяктан келген бээ? Абакандан келди бээ. Абакандан келди. Бирок кыргыздын бээлерине окшоп кетет экен, а? Бирок бою чоң экен да, бою. Бою чоңураак. Канча чыгат, ака? Чапалдаш жоон бээ. Жоон экен да, жоон экен. 60тан өтөбү бою? Өтөт 60тан. 60тан бийигирээк, 60тан бийигирээк. 60тан бийигирээк. Мына, достор, жооштугу кандай? Жоош. Өтө? Өтө жоош. Саадыңызбы? Жок, саабадым, саабадым. Саабадыңыз. Мына, туугандар, жапалдаш жоон бээ экен. Кулундарды жакшы берет экен, ака. Кулунду аябай чоң таштайт. Чоң таштайт экен. Муну мен энчиге деп алдым эле өзүчө деп, сатышка туура келип атат. Машина алып алдым эле, ошого сатайын деп эме кылып аттым. 6 ай болду келгенине, а? Туяктары таза? Таза, бар жогу. Жеп ичиши, ден соолугу эм жакшы, жооп ден соолугуна. Ден соолугуна жооп. Эм жайын. Жаныбар бээ жайында экен. Бир аркасын көргөзөлүчү, ака, а? Бээнин аркасы. Мына, достор, чоң бээ издегендер, жакын бооз бээ издегендер, сураңыздар. Ака, бээ күздө деле тууйт да, туурабы? Тууйт, кышта деле тууган бээлер бар. Кышта деле тууган бээлер бар. Россияда ошондой кечирээк коюлуп калат экен да буларчы. Подряд кое беришет да алар, а даяр болсо элечи. Ичиндеги эми ошол жактан токтоп келген да мага. Кандай аттан токтоду деди? Анысынын точносын немесин жок, кабарым жок. Мен эми алдым, ошо мага саткан адам бооз токтогон деп берди, анык бооз экен да. Анык бооз экен да. Ошондо 7 жаштагы бээ болуп калат экен, туугандар, жаш боюнча айтканда. Мына, арка алдын бир көрүп коюңуздар. Тору кашка, көкүрөгү, туяктары. Ильяз ака, баасы канча? Баасы 250 кеми бар. 250 кеми бар. Деп сурайт да. Сурайт, ака, а? Сурайт да, соодалашабыз. Эч жеринде айыбы жокпу? Эч жеринде айыбы жок, бары жогу жакшы. Жайында. Жайында, буту колу таза, жеп ичиши жооп. Жебесе, ичпесе, алып келип деле бере берет. Жебесе, ичпесе, алып келип бере берет. Мына, туугандар, таза дыйкандын эле бээси экен. Чө, бир бастырып коелучу. Чө, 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 чө. Болду, болду. 250 000 сом. Байлап кое бер, укам. Чө, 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 чө. Болду. Мына, туугандар, кара кашка байталга кезек келди, экинчи номер. Ака, бунун жашы канча, Ильяз ака? Жашы калтатай да бул. Калтатай, а? Жазгы 2 жаш да эми. Жазгы 2 жаш. Ну. Баягы кийинки жылы эмеге койсо болобу, субай кылып? Субай кошуп кое берет, боло берет. Кошуп кое берет, а? Бул кандай жылкы, каяктан келген экен? Бунун энеси чуйский да. Энеси чуйский. Атасы мына ганновер да. Байтал, а сыны жакшы экен, а байталдын. А мына, достор, байтал жазга ошондо 2 жаш болот экен, кара кашка. Бунун дени сакпы, ден соолугу тазабы? Ден соолугу таза, мунун жеп ичиши жакшы. Жеп ичкендери жакшы. Жакшы жеп ичет. Бою ошо бир 40тын нарагы экен, а? Ооба. Мына, достор, аркаңкы эки туяк ак туяк. Караңыздар, ганновер менен аргын экен, чүй жылкысы менен. Достор, ака, бунун баасы канча? Мунун баасы 100 кеми бар эми, муну соодалашабыз. 100 кеми бар. Номериңизди бир оозеки айтып койбойсузбу? 555 менен. 0555. 30. 30. 03 51. 03 51. А мына, достор, 0555 30 03 51 номерине чаласыздар. Менимче, өтө сонун бааларга бааланып атат. Чоң бээ чыкты, кара кашка байталды көрдүңүздөр. Андыктан, туугандар, Фуркатта, баягы улак чаптуу жерде, үстүндө бир сарайда турабыз, чоң сарайда. Ошол жерден көрүңүздөр, жаккан болсо, номерге чалып байланышсаңыздар болот, туугандар. Жакшы. Мына накка мүчөсү таза көрүндү, мүчөсүн көрүп баа берсеңиздер болот, туугандар. Арка жагын да бир көргөзсөк болот. Болду, ака, соодаңызды берсин, базарыңызды берсин, ака.